Адылбек, кандай эми, турнирдин жүрүшүндө өтө бир чаба албаштадыңар эле, бирок оюн сайын келдиңер окшойт. Биздики оюн жакындаган сайын кичине аттар табына келе баштады, бирок мындай эмени күткөн эмеспиз, жеңиштичи. Жетебиз, аябай Мурас командасы аябай күчтүү болчу. Ортодон дагы аттарды ала алабызбы, ала албайбызбы белгисиз болуп аткан. БТРге канчалык ишенип чыктыңар эле? БТРге ишенгенмин, БТРге башынан эле. Алат деп ойлодуң? Алат деп ойлогом. Атайын ошондой эле кылдыңар да, орто менен коргоочуларга басып. Негизи орто алса эле оюн жүрөт деген ой болчу. Буюрса, кудайым колдоптур, ошо жеңиш биз тарапка болду. А негизинен турнирдин жүрүшүндө Көк Жал командасы кандай даярдык менен келдиңер эле? Биз эрте келип, жакшы даярдыкта болдук, эрте эле келгенбиз. Ошо быйыл кудай насип этиптир, канча, 16сы, 15инде эле келгенбиз, жакшы даярдык болду. Сүйүнүп атасыңар, күткөн эмессиңер мындай команданы. Куттуу болсун, жеңдиңер э. Алда кандай эми, жогорку лигага даярсыңарбы? Даярбыз, иншалла. Башка клубка кетип калат деп атат сени. Ким билет. Сүйлөшүүлөр жүрүп атабы? Сүйлөшүүлөр боло элек. Боло элек. Жок. Сунушка ачыксың бирок. Сунуштар чыгып атат эми, айтыла элек. Айтыла элек э. Айтылбай эле турсун пока. Күйөрмандардын ичин ортуң келип атабы? Өзүбүз атты дагы кичине башында жакшы көнбөй аткан, ошо улак болгон сайын, оюн сайын кичине атты көндүрө баштап. Биринчи жолу минип көрдүм Лимонти деген ат. Бул каяктан келген ат, эмне болгон ат? Кеминдин эле аты, өзүбүздүкү. Оозу катуу болуп, башында жакшы көндүрө албай аткам. Оюн сайын кичине аттын тилин таап, атты көндүрүп, буюрса, жеңиш тарап бизде болуптур, кудай насип этсе. Бүгүн жекеме жекеде БТР менен кроссовка алып атканда өзүңөргө ишенич пайда болдубу? Башында биринчи тайм аябай ишенбей атканбыз, атаман менен бир ат алып калып атканбыз аттардычы. Эми атаман күчтүүрөөк, эми БТР күчтүүрөөк болуптур, биздин аттар кроссовка жакшы иштеп берди. Ошол биздин ортодон алып берген жеңиш, ошол эки ат сүйрөдү бизди. Эми кандай, эми силер жогорку лигага чыктыңар да? Ооба, буюрса, эми дагы аттарды күчтөйбүз дагы, буюрса. Мурас командасы аябай жакшы турнирде келатсыңар эле. Командалаштар, атаандаштарга жок дегенде бир бештен улак таштап, эмне болду, эмнеден жаза кеттиңер? Аттарыбыз жүрбөй койду биринчиден. Ассалам алейкум. Ошо биринчиден аттарыбыз эле жүрбөй койду, бир атыбыз кем болду. 11 ат менен чыктык. Биринчи тайм башталганда бир атыбыз жаракат алып калды. Тогуз ат, сегиз ат менен ойноп калдык. Аттарга күч келип калды. Ошо күчтүү экен, жеңди. Көк Жалды кандай, негизи мындай ишенич болгон да утабыз деген? Жок, күчтүү деп эле элестеткенбиз. Анан ортобуз күчтүү, балдары күчтүү деп эле, антип уверен болгон эмеспиз. Ортодон бүгүн аттар жакшы болбой калды окшойт. Аттарыбыз иштебей койду бүгүн, жүрбөй койду. Күндөгүдөй, мурунку оюндагыдай болбой койду, ойдогудай болбой койду, аттар токтоп калды. Балдар тиги эңиштер тараптагы, коргоо тараптагы кичине улак силерде турган маалда жол ачып Жерге бере албай. Иштеген балдар дагы жакшы иштебей коюшту. Калганы жакшы эле болот иши кылып, ордулар менен аткарып атты, жерге иштелбей койду жакшы ошо. Көрөрмандарга эмне деп айтасыз? Эми көбү Мурас утат деп эле алдын ала жыйынтык чыгарып аттык эле. Көрөрмандардан кечирим сурайбыз ушунчалык ишенген ишеничин актай албаганыбызга. Эми кийинкисинде мындан да күчтүү болуп чыгабыз, буюрса, утабыз. Буюрса. Буюрса. Рахмат, чоң рахмат.